Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар, подписчиктер, барсыздарбы? Дин дүйнө иштериңиздер жакшыбы, кантиңиздер? Мусулман адам алып байыбайт да, берип байыйт деген. Мендеги возможность ошол мекендештериме, досторума, курбуларыма, ушу мен теңдүү, мени эне тилинде, кыргыз тилинде түшүнүп жаткан мырзаларга, ата эне үй бүлө багам дегендерге мен ошол ссылканы жөнөтүп, лишний убактымды бөлүп, мисалы үчүн, 1000 комментарий жазылса, 1000 номерди сохранить этип, ошого ссылка жөнөтөм. Анткени Тиктоктон ссылка жөнөтө албайсың баардыгына, подпискасын күтүп, ар биринин атын карап чыга албайсың, туурабы? Ошондуктан мен WhatsApp номериңиздерди мага жазыңыздар дейм. Мага WhatsApp номерди жазыңыздар. Почта бар менде WhatsAppтын профилинде и YouTube канал бар. YouTube каналга кирсеңиздер, толук маалыматтарды ошол жерден спроска карап, эмне кааласаңыздар, ошону мен полный ошол жака жүктөп турам. Анткени ТикТокко 2 мүнөт видео койсоң, эч ким көрбөй коет. Бияка кыска кыска видео коюш керек. А YouTube каналга кирсеңиздер, лично ошол жерден Великобритания боюнча, Шенген боюнча мен багыт берем, лишь бы чөйлөргө алданбай барышыңарга. Анан каалабасаңыздар, чөйлөргө алданып, акчаңыздарды берип алып, бир айдан ашык чуркап, жылдап чуркап жүрө бериңиздер. Визаңыздар ачылбай, алдап, эртең кел, бүрсүгүн кел, атаң өлдү, жетим калдым дегендей кылыпчы. Ошондуктан бул ссылка деген нерсе, бул өзүңөр анкета толтуруп, өзүңөр самостоятельно акчасын төлөп, визаны өзүңөр самостоятельно сүйлөшөсүңөр. Алдансаң дагы, барсаң дагы өзүңө. К сожалению, эч ким алданбады, баардыгы кетип атат. Анча мынча адам гана калып калбаса, калганы кетип атат. Ассаламу алейкум. Жазыңыздар, YouTube каналга сөзсүз катталыңыздар. ТикТокко катталбасаңыздар да мейли, бирок YouTube каналга катталыңыздар. Анткени YouTube каналда мен ал жерден толук маалымат берем, ал жерден толук маалымат угасыздар, мейлиби?